Потому что кредит бар, бала чакан эмес. Менде да ипотека бар болчу. 104 миңден айына төлөйт. Менде да башка майда чүйдө расходдор бар болчу. Бирок мен түшүнгөм, эгерде мен 300 миңди азыр кой бербесем, айына тапкан, мен 3 миллион айына таба албайм деген. Түшүнүңүздөрбү? Аз көпчүлүгүбүз барбыз го, жок деп коркуп отура беребиз. Убактыңыздарды бекер коротуп алып атасыңар. Мне все равно, честно. Я уже свое сделала. Я уже фундамент построила. Бирок ал фундаментти построить этиш үчүн мен 1,5 жыл уктаган эмесмин. Мен ушул жер менен жашаганмын. Ар бир клеткам менен мен крилифти дышать эткенмин. Анан кийин бизде результат болгон. Биз үйдүн бетин көргөн эмеспиз. Балдарыбыз ачка калган. Гүлкайырдын кызы вообще офисте ачка эле жүрүп байкуш. Түн жарымга чейин. Канчаларыбыз балдарыбызды ичтип барып алып мына жерде. Айжамал барат эле балдары менен, Айгүл келет эле кызы менен да. Biz hiç kaçan birbirimize aytkan emespиz. Men kıynalıp atam, men mıyın tutam, ayın tutam de. Потому что biz sezgenmiz, что bizge bul gerek eкен. Ошон үчүн урматтуулар, мындай мероприятиянын сан миңин посещать этип коюшуңар мүмкүн. Ура, ура, деп, либо ушул зритель боюнча бирөөгө кол чабып кала бересиңер. Либо сделайте так, чтобы сиздерге кол чабат башкалар. Мне кажется, кол чаптырган жакшы да, туурабы? Бирөөгө кол чапкандан көрө. Кече Давлатов менен сүрөткө түшпөйсүңбү дейт да мени. Давлатов келип мен менен түшсүн. Понимаете? Давлатов обучениясын платно сатат, мен обучениямды бесплатно сатам. Сиздерге. Мен Давлатовга против ничего не имею. Бул деген самооценка деген. Понимаете? Выше койгула өзүңөрдү. Я достойна. Я достойна. Пусть я сделаю так, чтобы менин астыма келип, элдер очередке туруп сүрөткө түшөт. Мен чыкканда алакан чаап тосуп алат. Мен красный дорожкада басканга, мен Мерседесте, Майбахта, мени лично сопровождение менен алып кеткенге татыктуумун деш керек экен да. А мен болбосом ким элем? Сиздерди деле катары мигрант болчум да. Пол да жуудук, идиш да жуудук, официант да болдук, дуурун да күрөдүк, подвалында да жашадык, 10 адам менен да жашадык. Знакомый ли ситуациябы? То есть менин эки мүзүм жок бекен? Жок, просто менде дух күчтүү болгон. Мечта чоң болгон. Страх деген жок болгон. Менде бир жакшы касиет бар, ушул кылган нерсени мен кыла албай өлүпмүнбү дейт элем. Чем я хуже? Ушунчалык сүйлөй албай өлүпмүнбү? Ушул кылып аткан результатты мен жасай албасам, мен неге жүрөм? Башым менен жер кассам дагы дейт элем. Что бы мне это не стоило? Все равно, я рожаю, не рожаю, беременна, дети маленькие, неважно. Любой кандай ситуация болбосун, раз мага ушул мүмкүнчүлүк берилип атабы, мен ошону колдонушум керек деш керек экен да. Успех это от слова успеть. Ким успеть эткен адам успешный болуп кете берет. Түшүнүңүздөрбү? Ошо араңыздарда отурасыңар, бир 3-4 бир мага окшогон ичинде жалыны бар адамдар отурат да, Гүлкайырга окшогон, Каныкейге, Кырсыжыга окшогон ичинде жалыны бар адамдар отурат. Өздөрүн таппай жүргөндөр барбы? Бар. Пожалуйста. Вот именно ошол жер, который сиз кичинеңиздеги аткарыла албай калган мечталарыңызды орундатсаңыз болот. Сахнага чыгып ырдасаңыз болот, тамада болгуңуз келген болсо тамада болсоңуз болот, мугалим болгуңуз келсе сабак берсеңиз болот да. В конце концов, ким модель болгусу келбеген? Модель болуп красный дорожкада бассаңар болот. Канча жам өзүн Анджелина Джолиге теңеди, көрдүңөр? Чем я хуже деп? Самооценканы.
А сен ойлоп атасыңар, Канке буну поддержка кылат да, жакшы да, буга повезло. А Гүлкайыр келини да, бул мектеп да, бул экөө мен келгиче канча чачым агарткан билесиңерби? Түшүнүп атасыңарбы? Кечеки зал жактуу, чыгып аткан немелер жактуу. Биринчи жолу Канке эжем менен мен эми көп эле баргам. Канке эжем биринчи жолу саякатка сек менен барып калды да. Жаш балага окшоп байкуш барып, бананды деле кармап сүрөткө түшөт, пальманы деле кармап сүрөткө түшөт. Деп тиштеп көрөт анын жалбырагын да. Жаш баладай сүнөсүң го биринчи барганда, мен көрүп атам го барганда анан. Кечинде гала ужин болду, кирдик. Сонун банкет отурабыз. Анан бечара сүйүнүп тансага чатат да. Бул анан уборкада иштейт да мурда. Ошол эле учурда уборкада иштеп атканда барганда. Анан жанында Федя деген ака бар, тажик. Тиши жок. Качан чалсам шобраларды койгон подсобкаңар барбы? Ошол подсобкада Федя көкө чай ичип отурат. Видео чалсам. Не кыласың десем, Федя көкө чай ичитабыз дейт да. Анан кийин, хорошо, эми подсобка да, шобра, челек, пелек турат. Анан баягы залда отуруп, президент жаныбызда столдо отурат. Апчи кандай? Жактуу десем, жакты да сонун дейт деп айтты эле анан. Жанагы эле Федя ака менен отурган подсобка жакшы экен деп койдум. Мен дедим, сени ушундай жерге ылайыктуусуң. Ушундай миллионерлердин кругунда жүргөнгө ылайыктуусуң. Ушундай саякатка 6 жылдыз отелдеги ак пастелдерге ылайыктуусуң деп чакырып аттым. Менга кетмен чаап бер деген жокмун. Жактуу десем, жактуу экен деп ошодон келгенден кийин анан уборкасын таштаган. Ушул болду. Мына астыңыздарда директор 1 жылдыз Канке Абдрахманов. Тыңдасаңар, өзүңүздөр бүгүн барып Күзгү менен сүйлөшкүлө. Силер мени алдашыңар мүмкүн. Кандайсыз же? Жакшы, Мен мынча кредитим бар, ипотекам бар деп айтпайсыз мага, туурабы? Мындай проблема бар, мындай болду. Сиз мени алдап коюшуңуз мүмкүн. Жакшы, сонун баары деп да. Барыңар мени алдап коюшуңар мүмкүн. Бирок Күзгүнүн аркасындагы адамды алдай албайсыңар. Күзгүнүн аркасындагы адам сенин канча кредитиң бар, канча ипотекаң бар, кандай проблема күйөөң менен да, семьяны кандай проблемалар барын билет. Мен Күзгүнүн астында туруп алып өзүм айткам. Ошо биринчи 17-жылдары баштаганда мен кайсыл арыма кыйынсынам деген. Кайсыл арыма, мен киммин? Жашым 30-да, үй эмес участоктон али кабар жок. Мен качан адамдарга окшоп өзүмүн шампунь саммунумду көтөрүп кирип, көтөрүп чыгып жуунбай ошол жерге тизип коюп жуунам. Мечтабы? Мечта. Качан мен дагы өзүмө мондой туалеттин столигимде отуруп алып мынтип элдерге окшоп боёнум. Шкафтан мынтип, вешалкадан алып өзүмдүн кийимдерими кийим деп мен өзүм ушундай ыйлагам. Мен рас мага ушул жерде ушундай мүмкүнчүлүк берип атса, кайсыл арыма кыйынсынам мен, кыла бербеймби жөн эле деп анан мен дальше кылып кеткем. Кудайыма чексиз шүгүр, азыр 240 квадрат особнякта мен каалагандай гардеробный менен дизайнерский ремонт болуп атат. Буквально ушул нерселердин баарын өзгөрүшүнө 3 жыл кетти. Көп азбы? Эми өзүңөр судите. Она того стоила? Стоила. Группалардан келип атты, башкалардан келип атты, онун коттеджинде, бунун коттеджинде, Ырысче, Айгүл, Сайбир эжелер коттедждерге бардыңар, көрдүңөр да? Элестеткиле? Биз андай коттеджди даже снимать этип жашаганга духубуз жетпейт эле. Себеби күнүнө $300. А биз ошол жерде Гринлиф махалласы болуп кеттик. Ондойнун 7-8 адам катар. Чыгып эле, Арена эже. Гүлкайыр, не тамак бүгүн деп элечи. Түшүнүңүздөрбү? Ошол чисто бүт баары Гринлифтин акчасына алынган нерселер. Эми биз баары мынаны алдык, анан алдык деп көргөн нерселер да.
А биз күнүм бүтүп калат экен. 2 күнгө сыймай еттим эле, 3 күнгө сыймай. Не так жалко было. 250 бергилечи 4 күнгө алайлы деп туруп $1000 санашат 4 күнгө. А биз ошол жерде 2 ай жаттык. Элестеткиле, бала чака менен 2 ай. Ошондо шүгүр дедим. Кече ким элек, бүгүн ким болуп атабыз да? Кийинки 8 жылдыкта дагы деле залда "Вай, молодцы" деп залда отурушуңар мүмкүн, эгер бүгүн баштабасаңар сессияны. Эч ким капа болбойт. Мен келип сүйлөп берип кое берем, Ырысча келип сүйлөп берип коет, Гүлкайыр сүйлөп берип кое берет да. Бирок араңарда кийинки жылы ценага уже чек көтөрүп чыккан адамдар болот. Түшүнүңүздөрбү? Ону ким чечет? Сиздер чечесиздер. Бирөө үчүн кылып бергендей кылып, док кылып, бирөөгө да, умтуп капа болуп, детский сад эмес бер. Мектеп да эмес. Бул жер чоң акча таба турган бизнес. А башка жакта бизнес айтсак, биз кандай серьезный мамиле жасайбыз? Ошондой эле бул жерге серьезный мамиле жасаш керек туугандар. Эч кандай секрет жок. Эгерде силер менен азыр бир секрет күтүп аткан болсоңор, вообще секрет жок. Мен волшебный палочкам жок, көпсүп кыла албайм. Мен айтып коем, жол көрсөтүп коем. Дальше бардык нерсе сиздерден зависит. Көрдүңүздөрбү? Былтыркы жылга салыштырмалуу, быйылкы жылы биздин команда уктадыңыздар. Да, уктай бергиле, эч ким капа болбойт. Быйыл Уфа чыкканын көрдүңөрбү? Уфа, Казань, Башкортостан деп бүт чыгып атты. Силер эмне кылыңар? Тәбәрі жок, пәлән жок, түкөн жок, только шылтоо издедик. Шылтоого бәлә барбы? Не вижу, вот вижу цель, не вижу препятствий болуш керек да. Түшүнүңүздөрбү? Мына азыр мына красный дорожка да. Ушу ноон ак санэсканын жанында бир чашкада толтура бриллиант турса. Мына эки жакта жол жок болсо, бир эле ушул дорожка болсо, бирок дорожканын үстү чок менен тикенек болсо, өтүп барып алат белеңер, албайт белеңер? Точно? Ана неге анан результат кылбай атасыңар? Мына чок менен тикенек силердин астыңарда болуп аткан кыйынчылыктар, отказдар, путуң күйүп, путуң тилинип, канап, депрессия болуп, бизге окшоп, нерв болуп, калтырап титиреп, ден соолугуңду жертвовать этип, кажется вам, что нам это все легко досталось. Биз бул успех үчүн биз ден соолугубузду жертвовать эттик, өмүрүбүздү жертвовать эттик, убактыбызды жертвовать эттик, балдарыбыздын мээримден лишать эттик. Түшүнүп атасыздарбы? Мен балдарым бирөөсү менен да отуруп, мынтип апага окшоп сабак даярдай элекмин. Потому что убактым жок. Давай, бул кир, тынч отургула деп коюп туруп, сабак өткөн кирип кетесиң. Прямой эфир өткөн кирип кетесиң, башка алып койсуң. Алар дагы байкуштар мээримге нуждается, бирок мен ичимен сыздайм. Обидно болот, бирок мен түшүнөм, что эгер мен азыр буну бүгүн жасабасам, эртең менин балам кайра эле менин жашоом кайталайт. Лучше, ладно. Ошон үчүн айттым, бир нерсеге жетиш үчүн бир нерседен кечиш керек. Да? Вот азыр мына алат элек, өтөт элек деп атасыңар го, эми силерге задача. Астыңарда болуп аткан ошо тикенек менен чокту тебелегиле дагы, башындагы кувшин бриллиантка жеткениңерде, вот тогда у вас будет статус звездный директор. Жана кече мен айтып берген, 90% доходду аласыңар, 10% усилия кыласыңар. Хотите? Или всю жизнь 90% усилия менен, 10% доход менен жүргүңөр келе найымда? Выбор ваш. Өзүңүздөр чечесиздер. Азыр по идее ошондой эле го, 90% усилия кылып атасыңар, энергияңыздарды кетирип атасыңар, ден соолугуңарды кетирип атасыңар, 10% доход алып атасыңар. Бирок ал шкала өзгөрбөй атат да. Каждым годом өзгөрбөй атат. А бу жерде хотя бы
1 жылдан кейін сен 70-ке 30-ға өт. 2 жылдан кейін сен 50-ке 50-ге өт. Кече барып элеңер обученияда? 1 жылда жетпе, 2 жылда жетпе, 3 жылда жетпе, 5 жылда жет келечи. Мен ошондой сурак койгом өзүмө. 5 жылда жетсем да майлы дегем. Чем бирөөнүн колунда 40 жыл иштегенден көрө 5 жылда жетсем майлы. Зато 5 жылдан кейін мен достаткада жашаган, свободный адам болот экенмин деген ой келген. Түшүндүңүздөрбү? Бирок биздин маркетинг менен 5 жыл өтө срок узун. Максимум 1 жыл, 1,5 жыл. Бирок 1 жылдан бери жазылып алып, действия кылбай отургандар, силер ол убактыңарды эсептебегиле. Силер эсептегиле, кайсыл күндөн баштап действия жасап кеткен убактыңарды. Түшүндүңүздөрбү? Кээ-биркиңер бар го, 1 жылдан бери жүрөм мен, эч бала болбодум деп. 3 жыл жүрсөң деле эч бала болбойсуң. 30 жыл жүрсөң деле эч бала болбойсуң. Эгерде сен бир өзүң аракет жасабасаң. Ким айтты сен жөн жазылып койсоң 3 жылдан кийин миллионер болуп кетесиң деп? Болбойсуңар, туугандар. Бу жерде дагы определенный өзүнүн мээнетин жасаш керек. Бирок башка жактан айырмасы, жанагы доходуңар күндөн күнгө чоңойот. Кичинекейден баштасаңар, ушул айда мисалы үчүн мен 10 миңдик доходко чыгам. 10 миң доход деген эми командаңарга, аз жагыңарга 1 адам жазылса да, мисалы. Кийинки айда ошону 20 миңге чыгарам. Бир айда ишиң менен совмещать этип жүрүп деле кылсаң болот да. Четкий план менен. Ошентип отуруп туруп, ар айда 10 миңден үстүнө кошо турган болсоңар, 1 жылда 120 миңдик доходко чыгасыңар. Зато стабильно чыгасыңар. Нет, а вы же этого не хотите? Силер 3 айда сразу меникиндей доход алгыңар келип кетти, да? Дейт. Анан депрессия. Неге чачкей миллион алып атат, мен албай атам. Көрсө биз иштейт экенбиз, ошолор алат экен да. Иштебей койгула. Эч ким капа болбойт. Силер иштебей койсоңор, Greenleaf алып кетпейт. Мен иштебей койсом да Greenleaf алып кетпейт, ишене бергиле. Greenleaf'тин мүмкүнчүлүгү мага керек. Кимге керек адам иштеп кете берет. Анан жазып 15 та лишнигим бар, 20 та лишнигим бар, бири дагы иштебей атат, чалсам келбей атат, мынчсам келбей атат деп. Кече обучениеде дагы келип алып, кайра ушу суроону берет да. Зачем силер нарагында жок адамга энергияңарды кетиресиңер? Кече Давлатов ушуну айтты, просто мен түшүндүм. Нарагында жокту, жетешти, 7 күн жетелеп жем десең дагы ат болбойт дейт эле чоң энем. Нарагында жок адамды сен 7 күн жемдеп жетелесең дагы ол тулпар болуп кетпейт. Бросай. Силерге ошондой лидер керекпи? Мисалы мага керек эмес. Канымы сурган сүлүктөр керек эмес. Энергиям алган, нервими жегендер керек эмес. Мен ондай адамдардан постарайтесь өзүңөрдү алыстатканга. Себеби силерди энергияңарды алып туруп негатив жакка буруп кетет. Окружайте себя теми людьми, которые позитивно мыслят. Хотя бы жок дегенде эч нерсе кылбаса дагы, болот досум деп тургандар бар го? Дуктан берип, Вот ошондой адамдар менен окружать этсеңиздер, болот деген сайын ар бир сөзүңөргө периштелер омин дейт. Болот ошол сөзсүз. Бирок биз эмне кылабыз? Кетип атабыз да мынерде успех турат да, жарым кадам калганда болбойт экен да, өтүп кайтып кетип атабыз да. Туурабы? Ошон үчүн урматтуулар, командаңарда уктап калгандар болсо, личниктериңер жазылып алып иштебей аткан болсо, ничего страшного, ал адамдардын пока убактысы келе элек. У каждого свое время. Түшүндүңүздөрбү? Башты ортуштун кереги жок, энергияны кетириштин кереги жок, оны 3 күн берки досуңуз менен жамандаш кереги жок. Чалып алып, Палан болсо шашпасын деп, Андан көрө энергияны жаң адамдарга кетирсеңер, жаң адамдарда жаң энергия болот. Жаң адамдарга кетиргиле, жаң адамдарды издегиле. Жаң адамдар менен иштешип кетсеңер, мүмкүн жанагы досуңар бир күн ойгонуп калат. Когда силер саякатта жүргөндө, когда силер сахналарга чыкканда, эмне кылып атасың?
Өлә, ошондо эле ээрчи бербей ананы дейт да, келип калат. Ошондо анан сразу черный список кылып, болду эми жалдырсаң сени карабайм дебей. Бул бизнес отношениядан турат. Келдиң бу алтыным, анан айын кара күчүктөрүң кетти, кел, иште. Деп туруп, ар бирине индивидуальный подход табышты билесиңер. Мени предавать этип кеткендер жок дейсиңерби? Бар. Толтура кеткен командаман. Кайра келген. Кетсе жакшы бар деп коем. Кайра келсе жакшы кел деп коем. Болду. Түшүндүңүздөрбү? Биз үчүн ар бир партнер ценный. Пусть хотя бы башка командада болгондон көрө менин командамда покупка жасасын. Хотя бы просто пользователь болсын. Түшүндүңүздөрбү? Ошон үчүн урматтуулар, мен билем, что көбүңүздөрдүн командаңыздар уктап калган. Азыр эмне кылышты билбей атасыңар, эмнеден башташты билбей атасыңар. Баштагыла, жаңы адамдарды издештен баштагыла. Биринчи бар адамдарга чалып чыккыла, жазып чыккыла, промоушнда айтып чыккыла, да? Мен Кытайда карайын деп атам. Давай чогуу карайлы, чогуу барайлы. Если ооба десең, мен сен менен иштешейин, жардам берейин. Күнү түнү десең, бирге жаныңда жүрөйүн. Экөөбүз чогуу ушу команданы өстүрөйлү деп ар бир адамга ушуну берип чыгасыздар, предложенияны. Анан жок, бирөөсү да десе, ошол адамды кармайсыңар, сопровождать этесиңер. Да деген такыр жок болгон болсо, жаңы адам издеңиздер. Адам деген ошончу. Кайрадан как новичок болуп баштай бериңиздер. Бүгүндөн баштасаңыздар деле, жок дегенде 3 жылда жанагы мен айткан результат болсо жаман эмес да, туугандар. Статуска чыгып алып туруп, наракка кете албай отургандар бар. Барбы? Неге анда наракка кете алган жок? Өтө кыска цель койгон. Өтө кыска, мурдунун эле учун көргөн. Эптеп эле менеджер болуп алсам болду. Эптеп эле болдум. И что дальше? Что дальше? Көрдүңүздөрбү? Ар бир сөзгө омин деп атат да, эптеп кылып койду менеджер сени. Бирок дальше кете алган жоксуң. Ошон үчүн намерение, цельди, ойду туура, сүйлөп аткан сөздү фильтрлеңиздер. Сүйлөп аткан ар бир сөздү, ойлоп аткан ойду фильтрлеңиздер. Бир жаман ой дейт 20 күндүк ишти аркага тартат дейт. А биз айлап жаман ойлоп жатабыз го. Депрессияда, элестеткилеми, канча ишиңер аркага кетти. Кимге пайда, кимге залал. Поэтому цельди койгондо туура коюңуздар. Мисалы, менин целим мындай болгон. Стабильная команда, стабильный доход. Статус мен үчүн главный ролду ойнобойт, честно айтам. Мен статустун көтүнөн эч качан кууган эмесмин. Мен үчүн лучше чөнтөк толлоо болуп жүргөн жакшы. Директор болуп туруп, карманың пустой жүргөндөн көрө, менеджер болуп туруп, карманың толлоо жүргөн жакшы. Согласны? Поэтому цельди тууралаңыздар. Хорошо? Цельди тууралап туруп, планды коюп туруп, ишти кыла турган болсоңор, бу жерде эч кандай секрет жок. Эч кандай бир мындай силерге болбосо мен айтып коет элем да, пүчү ушуну кылсаңар, ушундай болсоңор 2 жылсыз болуп кетесиңер, тез болгон деп коймокмун да, туурабы? Только пахать, күнү түнү пахать. Үйдүн бетин көрбөй пахать. А биз эмне кылып атабыз? Күтүп атабыз, үйдө жатып алып, качан мага паспорт менен акчасын бирөө эшигин тыкылдатып алып келет экен деп, алып келсе дагы ойлонуп көрөм деп коебуз, болбойт туугандар. Түшүндүңүздөрбү? Мына кечеки обучениялар өтө жакшы результатын берип атат. Уже бүгүн көрүп атабыз, да? Кечеки обучениядан кийин, ошол обученияда отуруп, түнү менен отуруп, мына биздин командадан азыр келип уктум, бүгүн жаңы менеджер төрөлүптүр. Элестеткиле. Вот сразу кечеки обучениядан кийин, Анда эмесе астыңыздарга мен атайын лично ушул адамды куттуктап коеюн. Аябай мен үчүн авторитеттүү, мен үчүн бир башкача орду бар, мындай преданный дос деп койсок болот да. Ошондой бир аял, жоопкерчиликтүү, командасын башыңды ортпайт,
Қарақалпақстандан біздің лидеріміз Доспанова Еленаны. Доспанова Лена. Проблемаларын чече турган өзү ушундай айкөл аял немеде переводчикта болуп иштейт, канча мигранттарга жардам берген. Биз Арифлеймден бери таанышпыз. Честно. Кайсы жерде болсо, Чачкей башында болсо барам деп келгенине прям ушунчалык сүйүнөм да, ушул женче. Рахмат эжок. Бул бирок сиздин статусуңуз эмес. Мен сизди жылдыздай жаркырап сахнада турушуңузду каалайм. Кудай кааласа кийинки 8 жылдыкта, да? Эң кеми жок дегенде директор менен туруңуз. Хорошо? Бир күндө кантип жасап таштадыңыз? Айтып салыңызчы. Бул жас кубанычтын жасы түшүнүп атырсыз го. Сондай просто кубанаман ушундай адамдарга танысқаныма, ушундай адамдардын командасында жүргениме кубанаман, что Кудай мени ушундай адамдармен учурастырганына. Себеби ол бир Кудайдын маган бир неси чыгат. Мен излеген адамдарга излеген жакшылыгым, адамдарга мусабетим ушундай маган подарка берген. Ушу адамдар маган подарка. Себеби бул ар кыйла адамдар учурасады адамдардын өмүрүндө. Бірақ, значит, мен соны заслужить еттім деп, мен соған қуанаман. Сіздерге рахмет қаймеңізге. Мен сіздердің әрбір адыңызға қуанаман. Сіздер өскен сайын мен қуанаман. Мінеке, Құдайға шүкір, міне осындай бізде наставниклеріміз сондай болатыр. Мен Чачке, Гүлсана, Қанеке, Гүлнара Айбашева, Хилола, әрқайсыңызға бір рахмет айтқым келеді. Себебі сіздер мені тыныш қоймай сондай дәрежеге алып келген үшін. Потому что мен өзім мінезім білемін, мен өзім спокойный болғаным, еще лентяйман да, расын айтайын да, мойындау керек. Бірақ осы адамдар мен тыныш қоймай, давай деген үшін рахмет айтаман. Сіздерге рахмет айтаман, мінекей. От души рахмет айтаман, қамеңізге. Себебі мінекей жас емеспен, но кеше кімнің кімі фамилиясы оның? Ау айтады, кеше айтып қойды, мен 70 жас екенімді. Мен айтаман, Құдайға шүкір, біздер сол 70 жасқа дейін болармыз, бір 5 жылдызды деректі. Рас ол 70 жаста 3 жылдызды болған болса, значит, еще время есть деймін да. Әйтеуір Құдайым сондай маған денсаулық берсе, осындай мен қасымда осындай наставниклерім болса, спонсорларым болса, мен өсемін деп ойлаймын өзімді. Сол үшін сіздерге де көп рахмет. Неке қандай, Гринлифтің қандай жетіскендіктері бар болса, Құдайым, мәңізге су жұқсын. Мәңізді су міне азыр состав отырыпты ғой. Ендігі жылы мәңіз жұлдызды директор болып сүйерге шығып, біреу-біреуіміз поздравить етіп, қуанып отырғаймыз. Сөйтіп, сол рахмет мәңізге. Неке сондай жақсы лидерлер сөйлеп атып, просто мне жүрегіме баратын сөздер айтып атыр. Бір сөзінен қалдырмайды, сол 3 күннен бері жазып, жіберіп тұрпан деп. Әммесіне рахмет дейді. Қарықпаймын, давай, вперед деймен, аны Давлатовтан бір сөзін қалдырмай жіберіп тұрпан. Командама, мынандай действительно тыңлайтын адамдарға бәрін жіберіп рахмет деп атырыпты ғой. Может, сол тәсір етіп, уже вообще ұйқыламайтын дәрежеде, что давай деп, айтыр, действительно сондай цель қойдым. Обязательно боламан. Бір жылдың ішінде жақсы нәтиже беріп, сіздерге де рахмет айтаман сол үшін. Қақта жүрсеңіз аман жүрің. Рахмет еще раз. Молодец уже.